Hoş geldiniz. Салам, рахмат, кушулак болсун, кандайсыңар? Жакшыбыз. Фабула Киджи сайты мындан ары атаптуу insanдар менен түз байланышка чыгып, маек ала Аха, анан аха. алдарыңыздан бири. Иштериңиз жакшыбы? Карантинде кандай? Рахмат, атайын убактыңарды бөлүп, мени түз эфирге чакырганыңарга чоң ыраазычылыгымды айта кетейин алдын ала. Карантин эми эл катары үйдө үйдө тамак жасап, көптөн бери тамактын түрлөрүн жасаганды да унутуп калган экенмин, чынын айтсам. Көчөдөн аны муну сатып келе коюп, бала чаканын курсагын тойгуза койгон күндөрүбүз көп эле болду да. Бирок ушул карантинден пайдаланып, түрлүү тамактардын түрлөрүн жасап атам, салаттарды жасап атам дегендей иш кылып, үй бүлөмдүн кубантып көңүлүн алып атам. Өзүңөр кандайсыңар? Биз жакшыбыз. Карантинде баардыгыбыздын эле жалаң эле ойлогону ушул жаман илдет болуп атат. Ошол максатында же болбосо сиздердин чыгармачылыктарды баягы максатында ушундай түз эфирди уюштуруп атабыз эже. Карантинден кандай пайда алдыңыз? Жалаң эле жаман жагы эмес, жакшы жагы жөнүндө да айта кетсеңиз. Карантинден эми чынын айтсам, көп тууган уруктар менен сүйлөшүп калдым. Баягы убактыбыз жок болгондуктан жакын туугандарыбыздын деле көңүлүн алып байланышпай калган экенбиз көптөн беричи. Эми азыр жанагы WhatsApp'тан эме деп коет го, групповой вызов деп коебуз го. Ошол менен бири Москвада туруп сүйлөшсө, бири Казакстандан сүйлөшүп, бири Корея менен сүйлөшүп дегендей, ушинтип тууган уруктар менен ал акыбалын сурашып, эң жакшы жери ушул болду. Көңүлдөрүн алып жакшы сөздөрүбүз менен. Биздин катталуучуларыбызга жагымдуу чыгармаларыңыздан бирдей аткарып берсеңиз жакшы болмок. Рахмат, анда. Ойлончу деген чыгарманы аткарып берейин, Жүрөгүмдү куйкаласың жалындай, тура албаймын күндө сени сагынбай. Мен сергитип менде жүргөнсиң, элтиреген ысык көлдүн таңындай. Мен сергитип менде жүргөнсиң, элтиреген ысык көлдүн таңындай. Söküden kapız жерден kabılsam, geçirip koy men suyun canımsam. Жалгыз сага жарашкандай көрүнөт, айсыл күнү кандай жолук салынсам. Баары сага жарашкандай көрүнөт, айсыл күнү кандай жолук салынсам. Gözüm ukmuş akçını da karalan, köp karama yüreğimdü caralan. Ölüm olsa bir belgimde düşündüm, dişi caldap suya albayımın paralan. Ölüm olsa bir belgimde düşündüm, dişi caldap suya albayımın paralan. Kıynavacı жүрөктөгү жарадай,
кырбачы койчу мени карабай жегүлүн кой жегерпегеңизбенчи туса болдум сагынычым тарабай үн жок сөз жок томсоросуң туурасың ыйлап ыйлап улу тунган баладай ыйлап ыйлап улу тунган баладай. Ал чагы сизге үнүңүзгө береке. Таңшыган мен эреже ырчылыктан сырткары сизди актриса катары көпчүлүгү таанымаса керек, бирок биз тааныйбыз. Сиз Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрынын алдыңкы актрисаларынын бирисиз. Жакында эле башкы каарманы болуп ойнодуңуз. Деги эле ушул театрдагы акыркы сөзүңөр жакшы болбой калды. Театрдагы чыгармачылыгыңыз. Рахмат. Мен жылдан бери көпчүлүк көрөрмандар билбесе керек. 2001-жылдан баштап ушул Ош шаарындагы Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук театрда 18 жыл болуп атабы ошондо. Азыр 2001 болсо 18 жылдан ашып атат. Ушул жылдан бери эмгектенип келгем. Бирок азыр иштебей калдым. Бул боюнча кененирээк айтканга туура келет, бирок азыр эмес. Учур келгенде эмне үчүн иштебей калганым. Бирок ошол аралыкта, ушул жылдарда мен ал жакта эң сонун күндөрдү өткөрдүм. Кесиптештерим менен классикалык чыгармаларды дагы ойногонго жетиштим дегендей. Өзүмдүн эсебим боюнча 15тен ашык чыгармаларда роль жаратыптырмын. Көрүнүктүү эле ролдордон деп санап коюп отурам. Акыркы ойногон спектаклиңизде Хануманын образын жасаткансыз эле? Акыркы ооба, Ханума эмес, ошо Ханумага каршылаш болгон Кабата, жуучу айымдардын бири болгон Кабатанын ролун ойнодум. Эң акыркы жолу сахнада ойногонумда, анда октябрь, ноябрь айларында акыркы жолу ойнодук. Андан кийин ошондон баштап ойной элекпиз. Ош шаарындагы студенттерге тартууладык. Көп студенттер, окуучулар келип көрүп кетишти. Фестивалга да катыштыңыздар окшойт. Ооба, фестивалга катыштык, театралдык фестивалга катыштык, бирок мындай орунга илешкен жок. Массовый спектакль болгон үчүн баягы жакшы даяр болбой калды көрүнөт, мен оюмча. Деги эле ушул театр чөйрөсүндө жүргөн инсандардын көбү же теле аркылуу же тасма аркылуу өздөрүн таанытышат да. Анан сиздер театрда 8 жылдан бери эмгектенсеңиздер дагы ырчылыгыңыздар менен таанылдыңыздар окшойт. Ушул театр чөйрөсүндөгү инсандардын баягы жаркырап башкалардай жанып кеткен эмне деп ойлойсуз? Анын эми мындай да, бир кезде биз кичинекей кезибизде бул театрдын жылдызы аябай жанып турган мезгил болгон экен. Анда адамдардын түшүнүгү башка болчу. Анда мындай интернет сайттар, интернетте мондай фантастикалык кинолор да жок болчу да. Ошол убактан көп адамдар жанды үйнөсүн байытыш үчүнбү же кандай десем, иши кылып театрга агылып, суудай агылып келип, театрдан өздөрүнө азык алып, артисттерди баягы чоң эл артисттерин, эмгек сиңирген артисттерин жанынан көрүп, керек болсо автограф алышып, ушундай ак сөздөрүн арнап, жандарын коюшпачу экен да. Ушинтип театрга да билеттер да калбай калчу экен. Киргенгечи спектакльге. Ушундай бир спектакль бүткөндөн кийин дагы элдер тура калып кетип калбастан кол чаап, артисттерди узатып, баягы көшөгөсү жабылгычакты кол чаап, ушундай бир сонун мезгил болгон экен. Азыр болсо заман башка. Көбүрөөк интернет. Эл барбай калды. Элди дагы алып келгенде биз спектакль коебуз. Койгондо ошо сахнанын эң көп болгондо жарымы толот да. Негедир. Бекер чакырсаң деле келбейт азыркы
эме адамдарчы, жаш муунда алардын аң сезими башкача дегендей. Биз аны ошол жактан театрга барып көргөндөн көрө телефондон көрүп алабыз, интернеттен көрүп алабыз деп ойлошот да. Ошондуктан ошентип ойлойм, замандын агымына жараша болуп атат го деп. Ырчылыктан сизде тапкан пайдаңыз эмне болду? Качантан баштап баягы жалпы коомчулукка чыга баштадыңыз? Актоой чыгармаларыңыздын бири бар болсо керек, ушул чыгарма аркылуу бизге таанылып кетким элек. Биз мен театрда иштеп жүргөндө, жана мен толук жооп бербей калдым окшойт сенин сурооңо. Таанылыш кыйын. Айтып атпаймынбы, театрда жүрүп таанылыштын өзү кыйын. Азыркы мезгилде. Анан кийин биз ал үчүн киного тартыла калышың керек, же да бир нерсе, бир рекламный роликтерге тартылышың керек. Ошентип гана өзүңдүн жүзүңдү таанытпасаң, айтор бизде ушул спектакльге байма-бай келип турган гана адамдар таанып калбаса, анан жөнөкөй инсандардын, адамдардын таанышы кыйын да. Ошондуктан биз деген андан деле эмес, бул мен негизи театрга чейин эле ырдап жүргөм. Анан ырчылыкка көбүрөөк басым жасай баштадым. Таанылуу максатында деле эмес. Эми өзүңөр билгендей эле, бул ырчылык биздин баягы тыйын таба турган булактарыбыздын бири да азыр, мындайча айтканыбыздачы. Себеби дегенде ушул ырчылыгыбыз менен жан багып калбадыкпы? Ушул менен ушул ырчылыгыбыздын артынан үй жайлуу болуп дегендей, бала бакырабызды багып, окутуп дегендей, ошондой болуп калды да. Сизге катталуучуларыбыздан суроо келип атат. Жолдошуңуздун кесиби жана сиз чыгармачылыкты колдойбу дейт. Жолдошум кесиби чыгармачылыкка жакын эмес, экономист. Ошол жерде Ош шаардык соцфонддо иштейт. Эмне деп айтып коет, соцфондду социалдык өнүктүрүү фонду болобу? Ошол тарапта иштейт. Чыгармачылыктан алыс адам, бирок ошентсе дагы менин чыгармачылыгымды кош колдоп колдойт. Колдогон үчүн ушинтип ырдап жүрөм го деп ойлойм. Чыгармаңызды эл көбүнчө угат. Мисалы, чоңдукка барганда, же болбосо түз эфирге барганда. Мен жакшылыктарга барганда эми көбүнчө менин кызыма кыз узатуу деген ырларым үчүн көбүрөөк чакырат го деп ойлойм. Себеби дегенде ошол ырларды көбүрөөк суранат. Апа жөнүндө сулуу апам, дүйнөдөгү эң сулуу апам деген ырым дагы жакшы элге сиңип баратат деп ойлойм. Ага чейин деле баягы сүйүүңдү ырдап кетем, эстрадалык жанрдагы. Ушул ырлар бир аз болсо дагы элге сиңди болуш керек. Ушул ырлар көбүрөөк баягы бир жактарга барганда суранып калышат да ушул ырларды. Калктын калың катмарына ушулар экен да. Венереде эми дагы бир чыгарма аткарып берсеңиз, майык кылаттык. Анда мен Асанкалы Керимбаев агабыздын Мендеги ыйык махабат деген ырын ырдап берейин. Сүйүм турат жердин кени тургандай, мойнумдагы каяр тумардай. Көкүрөктө сыймык боло караймын, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүм агат мел деген суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай. Таттуу сайрап элжиреткен сезимди, таң алдында үн алышкан улардай. Эй, таң алдында үн алышкан улардай.
Бул дүйнөгө ачкан менин үнүмдү, жарык кылган көдүмдөгү сүйүмдү, сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн дактабырдайм сүйүмдү, эй мен сен үчүн дактабырдайм сүйүмдү, эй мен сен үчүн дактабырдайм сүйүмдү, эй мен сен үчүн дактабырдайм сүйүмдү. Бали сиздин катталуучуларыңыз дагы бизге мейманга келишкен экен, баардыгы бизге ийгилик каалап атышат. Ушундай кыйын күндө сиздердин жакшы сөзүңүздөр, сиздердин көрөрмандарыңыздарга айткан калбат кеңешиңиз боло берет эмеспи? Сизге эркин микрофон узатабыз. Калка кайрылуу. Рахмат. Учурдан пайдаланып, кыргыз элимди эмес, дүйнө элин ушул азыркы кырдаалдан батыраак чыгып кетсин деп күндө жаратканга жалбарып дуа кылып турган кезибиз. Алардын катарында мен дагы өзүм дагы күндө эртең менен турганда, кечинде жатып атканда дегендей Кудайдан жалынып жалбарып сурап, ушул аты жаман вирустун эртерээк кетишин тиленип отурган чагыбыз. Андыктан баарыңыздарды аман эсен, жаркыраган жакшы күндөрүбүз бизди кучак тосуп күтүп турат. Аман эсен ошол күндөргө жетели. Мурунку жакшы күндөрүбүзгө тезирээк кайталы. Оорубаңыздар, эч ким оорубасын, сыркабаңыздар. Жашообузда ар дайым жакшылыктар, жакшы күндөрүбүз көп болсун. Өмүрүңүздөр узун болсун, бакубатчылыкта, ден соолукта болуп көп жашаңыздар. Дүйнө элин ушул аты жаман вирустан эртерээк чыгып кетишиңиздерди көптөн көп тилейм. Анын арасында биздин кыргыз калкыбызды дагы көп тилейм, бар болуңуздар. Ачуу чындыкты бир гана биздин Фабула ТВ YouTube каналынан угасыз. Жазылууну унутпаңыз.